Район борборунда жайгашкан базар курган айыл өкмөтүндө аруулуктан куралган 43 миң адам жашайт. Мурунку Дзержинский колхозунун базасында уюшулган айыл өкмөт 7 айылдан туруп, 10 мектеп жана 12 бала бакча бар. Район жетекчилиги айыл аймагы толугу менен шаар статусун алууга даяр экенин айтат. Айыл өкмөттүн социалдык, экономикалык абалы дагы ушул шаар алганга, социалдык инфраструктурасы деле ушуга даяр. Себеби эми шаар болгондон кийин биринчи элди таза суу менен камсыз кылыш керек. 80-85% эл таза суу менен камсыз болгон. Экинчиден баягы саркынды сууларды чыгаруучу модул бар. Модулдун негизинде азыр ушул райондун борборундагы үйлөр бардыгы көп кабаттуу үйлөр ушул модулга уланып, саркынды суулар кайрадан тазаланып атат. Бул район борборуна шаар статусун алуу демилгеси 2012-2013 жылдары көтөрүлгөндө айрым талаптар аткарылбагандыктан колдоо тапкан эмес. Акыркы 5 жылдан бери районду башкарган жетекчилер буга аракет кылып документ чогултуп келишкен. 20 январда жогорку кеңештин депутаттары бул багыттагы документти бекитип добуш берүүгө жөнөтүштү. Райондун Базар Коргон шаарынын курамына Базар Коргон айылдык аймагынын 3 айылы, Жети Кошкон, Беш Бадам жана Базар Коргон айылдары 4 калктуу конушу Актайлак, Ата 1, Баабир 1 2, Энесай жана Сай Коргон. Кеңеш айыл аймагынын азыркы мурда Совет деп коет эк, 1 айылы, Совет айылы, анан Айык айылынын 2 конушу, калктуу конушу, Кызыл жана Орто Сай кошулат. Шаарлардын эмеси боюнча 24 киши болот аппаратта, мэриянын аппаратында, гор кеңеште 4 киши болот. Базар Коргон айыл өкмөтүнүн базасында шаардык мэрия уюштурулуп, 31 депутаттан турган шаардык кеңеш иштейт. Жанаша жайгашкан кеңеш айыл өкмөтүнүн айрым айылдары кошулуп, калктын саны 58 миңге жетет. Учурдагы бюджети 68 миллион сомдон ашат. Жер жерлерде Базар Коргон айыл кеңешинин айыл аймагынын территориясындагы айылдарга, населенный пункттарга барып туруп, ошол жерде элдик жыйын өткөрүлүп атты. Ошо бир гана ошо шаар макамын алганга макулстарбы деп туруп. Бүгүнкү күнгө мына мен интернет булактарынан алган маалыматка караганда азыр бүгүнкү 69 миллионго жетип чыктыптыр. Ушуну шаар статусу болгон болсо 2 эсе көбөйтүш керек. Мына өздөрү деле айтып жатат 150 миллионго чыгарабыз деп. Бул ошол тамаркан эсебинен, патенттин эсебинен, жер салыктарынын эсебинен көтөрсө болот да буну. Административдик аймактык түзүм жөнүндө мыйзамдын 6-чы беренесине ылайык, Базар Коргон айылы шаар категориясына толугу менен жооп берет. Токтогул, Кадамжай жана Кайыңды сыяктуу шаарлардын жашоо көрсөткүчүнөн бул айыл аймактын көрсөткүчтөрү жогору турат. Бирок тейлөө жана коммуналдык тармактары оңдоого муктаж. Депутаттар колдоду, айыл кеңеши депутаттары. Элдер мына бизде аны квартальный комитеттер бар. Базар Коргон айыл өкмөтүндө 100 ашык. Алар дагы эди жыйындарда айтылган бул маселе. Качан шаар болот деген маселени күтүп турат алар дагы. Жакшы болуп жатты азыр мына как Базар Коргон айыл өкмөтүнүн тургуну катары колдойм. Учурда Кыргызстанда жалпысынан 31 шаар бар. Анын ичинде 2 республикалык шаар, 12 облустук жана 17 райондук мааниге ээ. Буга чейин 30 миңдей калк жашаган Сузак район борборундагы айылга да шаар статусун берүү маселеси жогорку кеңеште көтөрүлүп, бирок колдоо тапкан эмес. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.